Мен ойлойм, ар бир, мисалы үчүн, Национальный банкта бир кагаз эмебиз чыкса, акча чыкса, туурабы, Национальный банктын, Улуттук банктын төрагасынын колу турат, туурабы? Мына башында Нанаев деген аксакалыбыз турчу, азыр мына Толкунбек Сагынбековичтин колу турат. Ар бир китепте министрдин колу туруш керек. Министрдин колу болмоюн издательствого барбаш керек, типографияга. Сиз ошол системаны кылыңыз азыр. Анан азыр академия, билим берүү академиясын сурайбыз го, эмнеге жооп берет? Эч нерсеге жооп бербейт. А жооп берет өкмөт. Бул системаны быйыл кылбасаңыздар, анда академиясын да жоюш керек же министрди, вообще министрликти ишин баарын караш керек. Мына мен кечээ бери эмне деген сөздөрдү угуп атам интернет аркылуу. Муну тартипке салышыбыз керек, Гүлмира Каримовна. Мен ойлойм, бул мурунтан келаткан катачылыктар, ну, жетишет да, туурабы? Бир китеп ката болду, экинчи китеп ката болду, аттестат ката болуп атат.